Bu yerde algaç muharama işletilip çıkıp ondan sonra zavodka alıp barılat. Uçurda men karmap durgan muharama biyanet dep atalat. Bu Orusiyanın Altay oblusundan eksport olup kelgen. Себеби муңгараманын бул түрү азырынча бизде өндүрүлбөйт. Бирок өндүрүүчүлөр эгер бул муңгарама келечекте өз-өздөн дыйкандардын колунан өсүрүлсө, бизге дагы дыйкандарга дагы бир топ жакшы мүмкүнчүлүк түзүлмөк деп айтат. Либин компаниясы суу майды мол соода маркасы менен өндүрүүдө. Алдыда аталган ишкана айына 300 тонна өсүмдүк майын иштеп чыгарууну пландоодо. Мында күн карамадан башка дагы төө бурчак, рапстын даны кайра иштеп чыгарылып, май алынат. Дан сактоочу кампада тазаланып келген үрөндөр дал ушул заводдо иштелип чыгып, өсүмдүк майы алынат. Мында 5 литрлик бөтөлкө дагы заводдун өзүндө өндүрүлөт. Учурда аталган ишкана чыгарган майлар өлкөнүн ички базарларында сатыла баштаган. Ошондой эле Евразия экономикалык биримдиктин бардык талаптарына жооп бере тургандыгын компаниянын директору баса белгиледи. Наша компания готовы. Биздин завод өсүмдүк майынын 3 түрүн өндүрөт. Биринчиси Семиянка, бул жогорку сорттогу май. Ал эми экинчиси Мол, бул дагы жогорку сорттогу өсүмдүк майына кирет. Биздин өндүрүш бардык жагынан талапка жооп берет. Мына капкагы дагы европалык талаптарга ылайык пломба менен. Үй кожайкелер кыйынчылыксыз ачып колдоно алат. Ал эми биздин майлардын үчүнчү түрү дагы мол деп аталат. Бул май жогорудагы эки түргө салыштырмалуу баасы арзан жана калктын бардык катмарынын капчыгына ыңгайлуу баада. Аталган ишкана Чүй облусунун Ысык Ата районуна караштуу Кант шаарында өз ишин баштады. Ага айыл чарба министри, президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү жана район жетекчилери катышты. Айыл чарба министри азырынча Кыргызстан өзүн өзү өсүмдүк май менен камсыздай албай тургандыгын, бирок алдыдагы 3 жыл ичинде бул план толугу менен аткарылып, өлкө өзүн өзү өсүмдүк май менен камсыздоочу абалга жеткирүү планы бар экендигин айтты. Жакынкы 3 жылдын ичинде өзүбүздү толук өсүмдүк майы менен камсыз кылуубуз керек. Бул ушул азык-түлүк коопсуздугунун негизги көрсөткүчтөрү болгон 9 азык-түлүктүн ичинде негизгиси. Бизде көйгөй бирөө эле ошого чийкизат өндүрө албай атабыз да. Ошон үчүн дыйкандарыбызды ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып да чакырып кетет элем. Мына айыл чарба министрлиги ушул май өсүмдүктөрүн үрөндөрүн алып келди. Буга чейин алып келип таратканбыз. Бундан кийинки дагы иштеринде ошол планда иш алып барса жакшы болот эле. Ал эми президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү алдыда өндүрүшчү заводдорду чийкизат менен камсыздоо үчүн дыйкандар менен иш алып барыла тургандыгын айтты. Ошондой эле быйылкы жылдын аянты жетишсиз экендигин, мындан улам алдыдагы жылдарга түзүлгөн план бар дейт. Ар бир райондогу агрардык өнүктүү башкармалыктар, айыл өкмөттөр аркылуу бул боюнча иш алып барылат. Эми албетте быйылкы жылдын аянты жетишсиз, бирок 24-25 жылга чейин толук камсыз кылуу боюнча иш план бар. Айыл чарба министри Кыргызстанга 60-65 миң тонна өсүмдүк майы керек деле тургандыгын, учурда өлкөбүздө болгону 20% жакын көлөмдө гана май өндүрүлөрүн айтты. Белгилей кетсек, буга чейин аталган министрлик Орусиядан май өсүмдүктөрүн үрөндөрүн алып келип, дыйкандарга жеткизгендиги боюнча маалымат берген. Гүлзат Абдрахманова, Жылдыз Кадырбаева, 7-канал, Бишкек.